Өзгөн шаарындагы борбордук базарда кызыл тилкеге чыгып кеткен соода орундарын ирээтке келтирүүдө калаа бийлиги алсыздык кылып жатат. Анткени айрым жер тилкелери 2015 жылы жеке жактарга узак мөөнөткө ижарага берилип кеткен. Жылына миңдеген чет өлкөлүк туристтерди тарткан байыркы Өзгөн шаары өкмөт тарабынан тандалып алынган өнүгө турган 20 шаардын катарына кирген. Аталган калааны шаар статусуна алып келүүдө кандай тоскоолдуктар бар? Кабарчыбыз жеринен билдирет. Өзгөн шаары Ош Бишкек унаа жолунун 612 чакырымында жайгашып, Улуу Жибек жолундагы байыркы шаар делинип келет. Тилекке каршы бул шаар өзүнүн байыркы баалуулугун жоготуп, жыл өткөн сайын мына момундай болгон баш аламан соода борборуна жайгашкан. Ош, Жалал Абад, Баткен областарына баруучу дал ушул жол аркылуу жылына миңдеген туристтер өтөт. Жалпы аянты 12 гектарды түзгөн Өзгөн базары Өзгөн Каракулжа райондорунун эли соода кылуучу жападан жалгыз соода борбору. Мына 4 метр алдым бош турат. Ал өрүңүз. Базардын оозунда соода кылгандардын бири болду кыз Жороева. Бул жайда 7 жылдан бери отурат. Айтымында соода орун үчүн мамлекетке эч кандай акы төлөбөйт. Эгер базардын кире бериши соода күркөлөрүнөн тазаланса, мамлекетке салык төлөй турган соода орунунда отурууга каршылыгы жок. Мына контейнер жок болсо, ордубузга барабыз 5 сандык. 5 эле сандык бар бейде. Анан мына ак булут вистречалар тосуп алган. Баш алама соода орундары жайгашкан 240 чакырым аянтка убактылуу кожоюнду кылган Хасановтор бул жай мыйзамдуу экендигин айтат. Биз тосуп алган болсо кечээ бир токтомдор бар, келишимдер бар ушул мэрия тараптан берилген. Базар ичинен бош орундарды четтен кезиктирүүгө болот. Оңой оокаттын дамын татып калгандар ай сайын 1000 сомдон акы төлөөнү оор көрүшөт. 30-40. Маселен, базар ичинде 30-40 орун бош турат. Алардын мында кирип соода кылбаганын бир эле себеби бар. Салык төлөмдөрүн төлөгүлөр келбейт. Бекер оокатка көнгөндөр. Кырсыкты кайдан деп болбойт. Өзгөн шаары боюнча эң чоң трансформатор дал ушул базарда жайгашкан. Демек базар аркылуу чоң чыңалуудагы электр чубалгылары өткөн. Кокус базарда өрт чыкса, аны өчүрүү чоң азапка айланары дагы бир ирет тастыкталды. Рейд учурунда өрт өчүрүүчү унаа базардын бош оозунан ары кире алган жок. Кызыл тилкедеги жолдун дээрлик баарын соода орундары бөгөп алган. Аймактык ИКТ кызматынын маалыматында мындай тосулган жолдон базарда 35 бар. Ал эми Өзгөн базарынын атайын суу сактоочу компасы да эбак эле кимдир бирөөгө менчикке берилип кеткен. Жол бекик, киргенге мүмкүнчүлүгү жок. Биз өрткө жете албайбыз. Өрткө жеткен менен өчүп күйүп бүтөт бардыгы. Бут коерго жер жок. Каалагандай, бирде кандай базар кимдер иштейт, аны мен билбейм. Эптеп эле пул алыш керек да. Биз чындыкты, мыйзамды сыйлабасак, бизди эч ким сыйлабайт. Мыйзамга баш ийбесек, анда ичинеке болбойт. Айтып аткенибиздин баары бир тыйын. Мыйзам чегинде иш алып барууда же базарды иретке келтирүүдө калаа бийлиги канчалык аракет кылбасын майнап чыкпай келет. Анткени базардагы талашка түшкөн 240 чарчы метр жер 2015 жылы ОДОНО мыйзам бузуулар менен 5 жылга ижарага сатылып кеткен. 571 постановление бар. Ошол жерде бул жерге базар куруу максатында долбоор менен конкурсный акциондун негизинде келиш керек болчу. Бул жерде акциондо дагы бир канча өзүнүн сунуштарын аткарган эмес. Ошол эле учурда биринчи этап менен 1 жылга келишим түзүлүш керек болчу, андан кийин 5 жылга. Булар сразу эле мыйзамды бузуп 5 жылга берип коюп атышат. Жер тилкесин шаардын карамагына өткөрүү аракети 2020 жылга чейин туруктуу өнүктүрүү стратегиясынын алкагында жүргүзүлүп жатканын калаа бийлиги билдирет. Ага ылайык жолдогу унаа тыгындарын кыскартуу максатында базардын так маңдайына асма жол менен жоласынан өтүүчү өтмөк салуу долбоору иштелип чыккан. Ал үчүн жергиликтүү бюджеттен 8 миллион сом акча каражаты да бөлүнгөн. Миргүл Бокошова, Жылдызбек Болотбеков, Кондук 1 канал, Ош облусу.